Хиджабка да тыюу сала албайсыңар, тиге да тыюу сала албайсыңар. Хиджаб менен мода дейт. Мода эмне экенин билбегенден кийин анда хиджаб да мода дебеш керек. Жылаңач монтип кыска кийинип жүргөндөр да мода дебеш керек. Мода деген сөздүн өзүнүн эмне экенин билбегенден кийин эмнесине мода деп атасыңар, мисалы да? Өзү Вот эмне? Ошо да, мен билбейм, мисалычы, эмнеге мода дейсиңер, мисалы. А хиджабты деле кийгендер, мындай деле кийгендер бир гана Алланын колунда. Рахмат. Саламатсыздарбы? Алланын колунда баары тең. Саламатсыздарбы? Бирок бир айта турган нерсем да, мусулман дининен кыргыздын улуттук кийимдери мусулман дининен алынган. Узун кийген, бүт баары тең абарат жерлери жабылуу, баары тең. А бирок буга мусулман тиги хиджабка да тыюу сала албайсыңар, тиге да тыюу сала албайсыңар. Ал акшынча өз эрки, ал заман өткөн, бул да заман башка. Уже биздин заманда өтөт, башка заман келет. Ал күнү каяктан билесиң, чүңкөлүп вообще эле капкараңгы болуп каласыңбы же жыпжылаңач болуп каласыңбы, бир гана Алла таала билет. Пайдасы кимдерге? Пайдасы баары тең бир Алланын колундабыз, бирок баары тең чүңкөнөт болуш керек деп ойлойм.